Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 1-январь 2023-жыл болду, туугандар. Биз Өзгөн мал базарына келдик. Буюрса, Өзгөн мал базарынан саан уйларды, унажындарды, ургачы торпокторду тартып көрсөтөбүз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде бирден лайк басканча көрөбүз. Акырын бир четтен ургачылардан баштай берели. Мына ургач торпок канча болду, атаба, ака? Канча деп атасыз? 32, 32 000 сом болот дейт ургач торпок. Акырын четтен сурай берели. Канча болуп атат, тууган? 30 000 сом. Эркекпи? 30 000 сом дейт эркек торпок. Канча болду, ака? 22ден дейт. Экөө ургачылар, а? Ургачылар мына экөө. Чоңдоручу? Чоңдор 27ден. 27ден кеми бар чоңдору. Тиктоктордон көрүп алып, мал базарда жүрөсүң деп кымылдады. Мына канча экен, ака? 35. 35 деп атасыз. Күчтүү кармагандардын тартып коер эгер. Мына торпок жакшы экен. Мыналарычы, ака? Булар 28ден. Кайсы канал? Бай ТВ. 28, 22 дейт, туугандар. Торпоктор мынасы канча болуп атат, кичинекейи? Кичинекейди. Мына кичинекей, э? Булар 23тен. Мыналыкі 23тен, мынасы 20дан дейт, туугандар, кичинекейи. Жакшы ургач торпоктор. Мыналар канчадан, ака? Тегиз? 22ден. 22 ургачылар. Бай ТВ. 22ден деп атат мыналарды. Ака, канча деп атасыз торпокторду? 22ден. 22ден. Тегиз ушундай ушул бойлуу торпоктор тегиз эле 22ден айтылышы. Кеми бар деп атат. Акырын көрөлү. Канчадан бүгүн? Эркек, ургач. Аралашпы? Бир эле ургач болгон, бардык эркек. Эркектер канчадан? Эркектер төртөө 28ден. Төртөө 20. Мына төртөө кичинекейлер 28ден дедиңби? Мыналар 32ден. Бул экөө 38. Ургачысычы? Ургач 22. 22 кеми бар дейт. Акбатадан алган. Алдап мага керек. Канча болду, ака? 22,5. 22,5га алынды. Ургач. 100 миңге алынды. Жана сүт эми торпокторду каерде айт? Ака, торпоктор канчадан болуп атат? 25тен кам бар, 21ден сурап атат, бербей атам. 25тен тегиз эле. Тегиз эле 25тен кам бар. Тегиз 25тен кеми бар. 21ден сурады дең. Бербедим дейт. Иштер жакшыбы, ака? Жакшы, ака. Майлы, тынч болот, ака. Акыры биз чоңойтуп сурай берели. Мына чоң канча атат, ака? 32ден. 32ден экөө. Ургачылар чоңураактары да уже кетип атат. Канча болду, таба? 32ден өтүп атат. Кам. 32 кеми бар утат дейт мына. Уже чоңоюп кетип атат торпоктор. Ака, канчадан торпоктор? 40 мынанысы, а? Булар 30дан. Мыналар 30дан. 30дан. Мына эркекпи? Ургачы. Ургачы. Семиз мына эти бар экен. Алындыбы, ака? Канча болду? 28 семиз. 28ге мына семиз сатып алынды дейт мына. 28 болду дейт. Уже мына чоңоюп калгандарын сурайлы. Канча болду, ака? Мынанысы? 43. 43. 43 000 сом дейт. Мына наркысы канча бу? Ака, экөөнү 56га алдым. Экөөнү 56 алдыңыз. Экөөнү 56 алдым дейт. Жакшы. Жакшы. Соодаңыз берсин. Ден соолугу кандай? Канча дедиң сен? 40. 40 000 сом. Ургач торпок. 40 кеми бар дейт. Акыры мунажындар көтөрүлүпчү. Экөө 75 болду. Экөө. Мына бирөөсү, мына экинчиси 75 миңге алдым дейт мына. Акырын бул жакта мунажындар көтөрүлү. Мына боз сыр ака? Боз. Канча деп атасыз? Жакын 50. Жакын 50. Болду. Жаш кызды кара, жаш. Ушундай экен да, үшүптүр. Мынау кысыр. Кысыры. 41 сурап атат. 41 сурап Э, атат. жайында неме, карап отурган. 52 000. Чакырам мен. Экөө 52 миңден. Болду. Барасың? Чакырсаңыз бара беребиз. Кызматка любой время. Акчасы төлсөң. Молодец көп. Ооба, мыналар жакшы айтты, 50ден кем бар дейт. Жакшы, соода берсин. Мен туштап коем экөө. Ооба. Мыналар. Мына уйлар экен. Ака, бооз кысырбы? Кысыр. Канча мынасы? 50? 50 миң сом дейт. Бооз кысырлар бар бабы? Боозу бар. Ошол канча? Мына бооз 65 миң сом дейт. Көрүнбөй калды тыгындачы. Биягы тыгын. Бүгүн базар кандай болот деп келдик эле. Жакшы эле бүгүн. Мына боозду кысырбы ака? Кошташып билбейсиз. Канча деп атасыз? 80. 80 миң сом. Чоң экен, бийик экен. 80 миң сом кем болуп атат. Сүт эм торпоктор келди деп айтып атат дейт го, ошо ылдыйда болсо керек. Ылдыйга өтүп сүт эм торпокторду да көрсөтөбүз. Уже келе баштаптыр. Жүзүп алды го. Бооз окшойт ака. Канча деп атасыздар? 80 миң сом деп атат экен. Бооз экен. 80 миң сом кем бар. Бооз ака? Бооз. Канча деп атасыз? 80 деп атам. 80. Жаңашма? Жаңашма. Жаңашма дейт. Сурадыбы? Сураштыбы? 71 кылды. 71 миң беришти, бербедим дейт. Жакшы. Мына чоң уй келиптир. Канча деп атышат экен мына уйду ака? Уй канча экен? 180 деп атам. Канча? 180 дейби? 180 миң сом деп атам дейт. Чоң. Адамдын кээ бир адамдардын мойнунан эле келет экен да. Чоң уй экен. 180 деп атам дейт. Биз акырын сан уйларга өтөлү. Өспүрүм. Сан уйлар кандай болуп атат экен? Бу суу уйлар. Буну 75ке бербей. Бериң үстүгө алсам. Өзүмдү айтайын. 1000 сомдон берейин, болобу? 1000 сомдон мен жаңы жыл күнү мен берсем, мен сен мен тортто 650ден алсам. Жок, сураган жерим жок. 1000 сомдон пайда берейин деп атат. 73,5 алдым деп атат окшойт. Бербей атат. 54 миң. Мына салмык сатып алыптыр. Мына торпогу менен. Мына энеңиз Торпогу кошуп туруп байлап тур. А башкабы? Өзү элеби? Өзү жалгыз 54 миңге сатылды дейт. Мен торпогу менен деп атпаймынбы? Өзү жалгыз экен. Так. Сануйлар. Сатылдыбы? Сатылдыбы? Канча болду? Жок, түшпөйт. Канча? 60. Эркек ургачы. Торпок ургачы эркек экен. 60 ургачы. 60 деди го. Мына сан уйду 120 миң деген экен. 102 миң берип атат экен. Кичине окшойсуң дейт. Торпогу ургач окшойт. Российский красный звезда деген. Российский красный звезда деген. Элдерин караңыздар, барылдайт дейт го сааганда. Азыр баа болуп атат. Өзү менен тартып качып эле. Мына акам От души алды да. Мына сан уйду от души алыптыр. 87 дедиңиз, а? 87 миңге алдым. 87 миңге алыныптыр. Торпок ургач? 37 эле сатып. Бир жумалык торпок. Бир жумалык торпок. Ургач эркек? Эркек. Эркек торпок. А? Асымление болгон. Кел. Сонун. Уйду сатам дейт. Тамашалап атат. 87ге алып коюптур азыр. Кайсыны баалдап? Мынаны баалап атабы? Мына сан уйду баалап атышат экен азыр. Торпогу эркек экен. Канча берип койду ака? 100 дейт. 100 деп атат. Канча бердиң? Берген 100 бердиби? Жок, берилет. Канча бердиңиз ака? 100 деп атат экен. Азыр баа болуп атат. Канча? Канча бердиңиз? Сиз берип атасызбы? 101. 101 миң берип атасызбы? Мондай да мени кара Шерзат. Сен малыңды атпай той кылбай. 101 миң берип атат экен. Сатылып 101 миңге сурап атат, бербей атат. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн мал базарынан сан уйларды, унажындарды, торпокторду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.